Эркектер, эң чоң нерсеси ала жик таптабагыла. Бул деле кээ бир нерсени күнөө катары сезип койгулачы. Кээ бир нерсе оңой эле болуп атат азыр, туурабы? Зына кылып коюш оңой, ала жик таптап оңой. Бирок жок, мен акмын, Кудай алдында ак болгум келет деп кой. Мына, субханалла, бул нерсе эң зарыл нерсе. Үйүңө дайыма тамак ашап келатканда адалдан алып кел, адал. Аябай ойлон, үйүңө керек болсо бир кусок арам нерсе кирип кетпесин, бир стакан арак кирбесин. Мен дагы флешти кошуп калдым азыр. Ушундай да керек болсо, алып кирбегенге аракет кылгыла. Мына ошондо, иншалла, үй бүлөнүн ичинде бактылуулук болот. Аялдар Алла Таала тарабынан алсыз болуп жаратылган. Мен муну айткан жок, Аллах айтып атат. Ким айтып атат экен? Сиз айтпагыла, эркектер айтсын. Ким айтты эми? Мына жоон уккум келип атат да, машалла. Аллах айткан. Демек, алсыздарга пайгамбарыбыз болсо жакшы мамиле кылышты буйруган.